Урматтуу команда, мына менин заказдарым келди үйүмө чейин. Вот накладнойлор баардыгы, Абдрахманова Чачкей деп, өзүмүн регистрационный номерлерим менен, баардыгы ушундай баалары менен жазылып, общий сумма канча болгондору. 10 000ден жогорку заказдарды үйгө чейин бекер алып келет. Эмнелерди заказ кылдым? Вот биринчи эле мен өтө күттүм бул кофени. Кофени мен өтө өзүм көп ичем, кофеманиямын. Бул кофени мен жазыла электе эле мактаган. Биринчи ушуну заказ кылдым, попробовать этип көрөйүн деп. Бир упаковкада 80 порция болот экен, баасы 1100 турат экен. Вот азыр ичип көрүп, сөзсүз түрдө сиздер менен бөлүшөм. Андан кийин вот зренияга, восстанавливать эткенге, улучшать эткенге да. Азыр баардыгыбыз телефон кармап, баарыбыздын эле зрениябыз жакшы эмес. Ошого бизде айлютеин деген экстракт черника менен ушундай көзгө сонун БАД, витамин бар экен. Баасы 2000 рубль турат экен, 90 капсула. Эгерде күнүнө бирден иче турган болсок, бир адамга 3 айга жетет экен. Өтө экономичный, мындай баада биз аптекадан деле ала албайбыз да. Андан кийин биздин компаниянын эң ключевой продукцияларынын бири бул Хемохим. Хемохим бул раковый клеткалардын пайда болуусунун алдын ала турган, өпкө, боор, бөйрөк, сахарный диабет жана ошондой эле тери оорулары, псориаз жана ала оорулары, бүт ушул витаминден сакайып атат экен. Мен отзывдарын окуп чыктым. Просто здоровый адамдар деле өзүнүн ден соолугун калыбына келтириш үчүн ичсе болот экен. GMP деген стандартка ээ, бул международный качествого жооп берет дегенди билдирет. Бунун ичинде 60 саше бар. Эгерде жакшы здоровый адам для профилактики ичем десе, буну бир упаковкадан деле ичсе, 2 айга жетет. Эгерде уже бир жерлери ооруп аткан болсо, анда күнүнө эртең менен кечинде ичсе, бир айга жетет экен. Вот 7000 рубль турат, бул бизге 55 000 балл берет. Андан кийин биздеги дагы бир эң сонун продукция бул зубная паста. Бул жөн эле тиш жууганга эмес, баш ооруганга, күйүүккө, ангина, тамак, бүт ошондой жерлерге биз иштетсек болот экен. Отзывдарын окуп чыктым. Карасаңыздар, бунун граммы 200 грамм, бир упаковкада беш штук болот. Бул жерде 1 килограмм паста бар, баасы 1100 рубль турат. Бунун ар бирин бөлүп келгенде, обычный паста магазиндеги 80 грамм, 100 грамм болот. Эгерде бунун ар бирин бирден тюбикке бөлүп келгенде, баасы 100 рубльдан эле тегеренип калат. Баасын өтө эле кымбат деп айткандарга айтат элем, бөлүп көрүңүздөр, өтө эле арзан чыгат экен. Андан кийинки зубная щетка, вот набор, бир коробкада сегиз штук болот экен. Ушундай ар түрдүү, мындай экологически чистый, мына семья менен бир упаковка алып койсоңор, бир жылга жөн эле жетет, 6 айдан алмаштырып алмаштырып турсаңар деле да. Вот бир упаковка зубная паста. Ушул менин кечээки жөнөткөн заказым, баардыгы 90 000 PV болду. Бул 90 000 PV эч качан өмүр бою жоголбойт. Кайрадан мен кийинки айда дагы өзүмө керектүү витамин, дагы бир нерсе ала турган болсом, кайра үстүнө кошулуп кете берет. Ошондуктан коркпостон эле алып, өзүңүздөр үчүн колдонуп көрсөңүздөр болот. И так зубный пастаны, зубный щетканы биз башка магазинден деле алабыз. Андыктан ушул компаниядан өзүңүздөргө алып, ушуну менен бирге акча тапсаңыздар дагы болот.